чолпон ата шаарында адистештирилген жалпы билим берүүчү акылман президенттик лицей ачылат бул тууралуу жарлыкка президент садыр жапаров кол койгону мамлекет башчынын сайтына он бешинчи июнда жарыяланды билим берүү жана илим министрлигине караган мекемеге окуучулар алтынчы классты бүткөндөн кийин тапшырат жарлыкта лицейлердин мугалимдерине жогорку өлчөмдө маяна берилээри белгиленген ошондой эле бүгүн президенттин басма сөз кызматы дагы бир билдирүү таратып номер токсон тогузунчу кесиптик лицей мекемесине өзгөчө статус берилип жана андан ары кыргыз республикасынын президентине караштуу номер токсон тогузунчу маалыматтык технологиялар кесиптик лицейи мекемеси деп аталды билдирүүдө маалыматтык технологиялар тармагындагы адистер дүйнө жүзү боюнча ар кандай товарларды жана кызматтарды өндүрүү менен алектенген компанияларда абдан популярдуу болгондуктан башталгыч орто жана жогорку кесиптик билим берүү уюмдарында айти адистерди сапаттуу даярдоого көңүл буруу керек экендиги жазылат расмий маалымат боюнча кыргызстанда бир миң жети жүз он эки бала бакча бар аларда тарбияланып жаткан бөбөктөржүз 199 000-дің тегерегінде. 2,5 мыңға жақын мектепте білім алған оқушылардың саны 1,5 миллионға чамалады. Баткен облысын өніктүрі бойынша жол картасына лайық бұйыл аймаққа қаралған 500 миллион сомдун 400 миллион сомы құратылды. Бұл финансы министерлігінен бірінші орынбасары Руслан Сүйін Алиев жоғырқы кенештен 15-ші юындағы жиынында айтты. Бұлтыр 250 миллион құтарылған 500 миллиондын. 30 сентябрда ұшындан 41 миллион 850 мин сомы өздіштірілген бұлтыр. 439 миллионы ечқанда өздіштірілген емес, макул егер де жылкыга жылқыға дағы 500 миллион қаралған боса, ошол қошылып тұр общий бұйылқыға былтыркы өздөштүрүлбөй қалған ақшанда дагы кошосуздарбы же ал уже жок болдубу болбойбу алишер Абилайш, мен айттым ғой, бұнда сиз миллион бул жылы қаралған, ошоның 400 миллион бүгүнкү күндө уже бердік, ошоның 20 миллион тогуз 000 сом бүгүн анан муктаж болып ошого керектүү болгон болсо биз тескеменин негизинде карап беребиз анда быйылкы жылкыга бөлүнгөн төрт жүз миллион кайда азыр кайда турат быйылкы ыйгарым укугу өкүлчүлүк баткен областында счетунда ошол депозиттик счет кайсы айда которуп бердиңиздер апрель айында үч жүз миллион ачып бергенбиз жакында бир бир жума болду эки үч күн болду жүз миллионун которуп бердик ошону менен жалпы төрт жүз миллион болду да белгилей кетсек эки миң жыйырма биринчи жылдын онунчу сентябрында баткен облусунун статусу жөнүндө мыйзам кабыл алынган анын негизинде облусту өнүктүрүү максатында эки миң жыйырма экинчи эки миң отуз бешинчи жылдарга атайын жол картасы иштелип чыгып жылына беш жүз миллион сом бөлүнүп турат депутаттар тобу баткен облусунун статусу жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргизилип аймакты колдоо үчүн каржыны бир жарым миллиард сомго чейин сунушын сунушун берип жатат <шлыш> жогорку кеңештин депутаты надира нарматова бүгүн он бешинчи июнда медиа хабдын журналисти асель шамилованы сотко берерин билдирди ал журналист анын кадыр баркына шек келтиргенин айтат жетинчи чакырылышта мен кайрадан депутат болуп келип ошол биздин мамлекеттин ичинде мамлекеттик тартип cevap kirçilik közümül bolsun degen maksat menen büyükmet uyumdar jönünde mizam diştep çıgıp dekabırda koğumduk uğuğa koyulu pütkön bugün kündü ıı, dengelinde turat ökmetten ıı, ıı, zakülüçeniyası gelse buyursa komitetlerde karalat men oyluyum bu mamlekettin koğupsuzduğu üçün mamlekettin bütündüğü üçün mamlekettin içindeki tartip talap ашықтық тақтық үшін сырттан келіп атқан қаражаттарды сырттан келіп атқан адамдардың мамлекеттин ішінде басып турганыны қайдан қаражат тап келіп қайда жұмшап эмне жұмыс бітіріп эмне мамлекетке пайда зияны бар екендігін көзөмөлгө алуучу мамлекеттик көзөмөл болуш керек ошондой максат менен мен бул мыйзамдын долбооруну бир топ депутаттар менен биргеликте негизги автор катары колдоп чыгып даярдаганбыз тилекке каршы бүгүнкү күндө менин жекече аброюма шек келтирип бейөкмөт уюмдардын өкүлдөрү кечэ асель шамилова деген бир журналистпи блогерби билбеймин али токтокуновдун блогудан ютубка материал чыгарып менин үй бүлөмө чейин көзү өтүп кеткен балама чейин басып өткөн жолумдун бардығына жалаа жауып, Нені саясаттағы ордыма, жекече аброюма шек келтіріп, ютуб каналына бүткүл дүйнө жүзіне кыргызстан бойынша ютубка соц сайттарга тарқатып мені күнөөлөп жатады ал эми журналист шамилова депутат тууралуу маалыматтар ачык булактардан алынгандыгын материалдарда жалган дей турчу эч нерсе жок экендигин нарматованын буга чейин жасаган иштери жана сүйлөгөн сөздөрү менен гана чагылдырылгандыгын белгиледи бул арада медиа хабтын негиздөөчүсү адилет токтакунов редакция депутаттын кандай гана доосу болбосун жооптошконго даяр экендигин жазды бүгүн жогорку кеңештин жыйынында депутат надира нарматова биздин журналист асель шамилованы сотко берем деп жамынып чыкты ал кечээ жарыяланган видеобузга катуу чычалап атат биз кандай гана доосу болбосун жооптошконго даярбыз ууру жемкорлорду аларды мактап табакташ болгондорду элди сорогон мителерди безге сая бериш керек ал үчүн соттошуунун өзү сыймык деп жазды токтоакунов белгилей кетсек жогорку кеңештин депутаты надира нарматова коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзамга жана кылмыш жаза кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүүнү сунуштоодо башында аталган мыйзам долбоордун демилгечиси надира нарматова жалгыз болсо кийин отуз эки депутат кошулган бирок сегизинчи июндан тарта бир катар депутаттар мыйзамга авторлош болуудан баш тартып жатышат ал эми медиа хабтын видеосу ютубтагы каналына чыккан анда адилет укуктук клиникасы чет өлкөлүк өкүл мыйзам долбоорун талдап документтин токсон сегиз пайызы орусиянын чет элдик агенттер тууралуу мыйзамынан көчүрүлгөндүгүн аныкталгандыгы айтылып ошондой эле депутаттын бейнеси тууралуу кеп кылынган кемпир абад маселеси боюнча айыпталып жаткандар ички иштер министрлигинин тергөө тобунун башчысы улан жапековко байланыштуу башкы прокуратурага арызданышты арызды жактоочу чынара жакупбекова фейсбуктагы баракчасына жарыялады анда айыптоо актысынын көчүрмөсү айыпталып жаткан адамдарга тапшырылганда ал документти колунан алгандыгы тууралуу гана тил кат жазып бериши керек бирок башкы тергөөчү жапеков алардын маалыматын жарыялабоо тууралуу тил кат талап кылып жаткандыгы айтылды иим бул боюнча азырынча маалымат бере элек былтыр октябрдын этегинде кемпир абад суу сактагычынын жерин өзбекстанга өтүп жаткандыгына нааразычылыгын ачык билдирип жүргөн отузга жакын саясатчы активист жана блогер кармалган апрель айында райондук сот кемпир абад ишинен улам камакка алынган жети кишини үй камагына чыгарып он бешин тергөө абагына калтырган башка төрт адам ага чейин үй камагына чыккан укмкнын төрагасы камчыбек ташиевдин уулумун деп алдап башка адамдардын мүлкүн тартып алган шектүүлөр кармалды маалыматка караганда орусиянын жаранынын акчасын жана автоунаасын мыйзамсыз ээлеп алган адилет аттуу кылмыштуу топтун мүчөсүнө карата чара көрүүнү суранып укмкга кайрылышкан кармалган эки жаран өздөрүн укмкнын төрагасы камчыбек ташиевдин уулу катары тааныштырып коркутуу жана алдоо жолу менен эки миң он тогузунчу жылы чыгарылган toyota prius үлгүсүндөгү автоунааны ошондой эле төрт жүз миң рубльди ээлеп алышкандыгы анык гдеп айтылат маалыматта факт боюнча кылмыш жаза кодексинин эки жүз тогузунчу беренесинин төртүнчү бөлүгүнүн биринчи пункту өзгөчө ири өлчөмдө алдамчылык боюнча иш козголгон шектүүлөр укмкнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди азыркы тапта укмк бул кылмыш ишинин алкагында тиешелүү тергөө чараларын жүргүзүлүүдө ошондой эле башка ушул сыяктуу мыйзам фактыларга тиешеси бар адамдарды аныктоодо